Demek yani baktılı oluş için bizge iman gereken. Birok iman sözün bu iman da kavul aldı hazır. İman misal iman diyeyim neyse aliman aliman ikrarun ve tasdikun bil kalb deyin. İman hem neyse cürek men til men aytu deyin. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bir Allah'dan başka sıyın ve tatsızat yok de. Oşolunu ne kaç gereken? Cürek men tasdaş gereken. Cahşılık dağı, camançılık dağı, bütkül emni olgan bolsa, ve şerrihi ve hayrihi deyse, camançılık dağı, cahşılık dağı, minallahı ta'ala, bir gana Allah ta'ala'dan da iman geltirdik biz. Buna oşunu aytat iman de. İmanın hem altı şartı var da aytu atken biz. Oşu altı şartı men toluk kavul algan bolsa, biz neke toluk mamumuz olsun. Yoksa toluk iman geltirgen bolsa. Biz aytavuz, Kudayga iman geltirgen adam, oşun ahiretke iman geltirgen aytavuz. Hem hazırkı mezde Kudayga iman geltirgen adamlar göğüydü. Bardı aytat, men dile Kuday deyim. Men dile Kudayga işenim. O men joğulugu jok dile işenip koyam degen adam var. Gevrendim namaz okuyayım da işenip koyam. Ova, sen işenesin, bizim de akidavuzda, biz demleyiz. Ova, Müslüman ele deyiz. Bir Müslüman çoğun günü okur Müslüman. Abden çoğun günü okur Müslüman. Namaz okuyan çoğun günü olası öptüret. Antikensi ol parz da tura o. Parzga inkar kılı. Parzda Müslüman türütüp koyu bu çoğun günü otuğandar. Unutmaşı gergandı. Gevel aydı dedik ki men uğur kılbayım, uşak aytpayım, eşine sıkılbayım. Bürümleken bir ok tınş cürem boldu deyik. Ma uşul yetişti. Ova al yetişti Subhanallah. Bu dünyada anday bardağı yaşap cüret. Бирок муну иманда эле болсо билет. Бирок субханалла намаз окуган себебинен некен дагы деле болсо чоң. Кээлер бар орозо карма. Бай зекет бере турган болсо айткан, мен орозо деген кармайбы, мен ачка болгон жокмун. Үй бүлөмдө тамагым бар. Эмне десе, илгери заманда ачка болуп калганда орозо чыккан экен дейт. Жок субханалла. Алла Таала силердин мурункуларга орозо кандай парз болгондой эле Allah Teala bizim deyken sizlerge de oruza parz bol deyip öz murun kunay tutar etken. Murun ne çıkma çıkma olgu anı mes Subhanallah. Bahar nesip olgu. Bırak Allah Teala bizden sınap özün hükümmen oruza karmaştı buyurgan. Demek gevirler canlış oydu öyle deyken özün oyu menen çağır. Azda bizim akidavuzda deyken uşul cünde genin aytılgan. Kaçan biz akılıvız menen. Akıl öz akılıvız menen. Nakıl menen emes. Nakıl degen nerse var. Nakıl degen bol da gitevimiz var. Bizdin şariatıbız neken kitap menen мындай айтканда Алла Тааланын Кураны менен пайгамбар хадиси менен гана таразага салынат. Ошону накыл дейт. Качан адамдар акыл менен өз ойлом, по-моему, ай ушундай эле болуш керек ай деп бир өзүнчө бир нерсени чыгарып туруп, ай момундай деле боло берет, эчтеке болбойт десечи, ошо замат субхан адашат. Ошодон шариаттан чыгып кетет. Ошо замат субхан адашуун жолчуп шайтандын жолуна чыгып калат. Биздин мынекен шариатыбыз ушу эки нерсе калыпка салдырат. Бул калыпка салганда да чоң-чоң аалымдар салыш керек. Калга боже туура болтур эмес. Бирок адамдар мен момундай деле боло берет деп жашап баштаса, чоң күнөкөр болуп кете берет. Ай зекет бербейсиңби? Зекетиң жетиптер 40 коюң бар экен, бир кой зекет бериш керек десе, мынекен аны макул берейин дейт. Кээлер мынекен өз алдынча барып туруп, союп туруп, аны элге таратканды зекетти ойлоп калгандар бар. Кээлер бар субханалла, үшүр бериш керек десе, ой эмне эле болдур, алганды эле билесиң, бергенди билбейсиң. Жок, молдо алат экен бериш үчүн да. Унутпашы берген. Молдо эмне алат экен? Алат экен бериш үчүн субханалла. Эй, зекетиңди бер кедейге. Алдар кээл айтат, эгер дейт да, кыямат көчүнгө чейин дейт. Мусулман мен мусулман деген бай адамдар зекетин берип турган болсочу, бул дүйнөдө ачка болгон адам калбайт экен туугандар. Бул дүйнөдө кедей болгон адам калбай калат экен. Эмне себептен билесиздерби? Анткесе ошо зекетти эле берген себебинен 2.5% берип койгон себебинен. Кээбирлер болсо эмнекен ошол байлыгын ушунчалык деңгээлде мындай бергиси келбейт. Сараңдыктан субханалла. Же болсо зекет десем налог деп эсептегендер бар. Карас кандай нерсе. Эми бул айтайын деген нерсем бул сиз менен биз азыркы мезгилде көптөгөн күнөөлөрдү мындай күнөө катары сезбей калдык. Эскертүүчү эле молдолор эмне үчүн тозок жөнүндө айтат билесиңерби? Эмне үчүн тозок жөнүндө? Эмне үчүн даватчы айтып баратканда силерге тозок жөнүндө айтат? Эй, тозок бар. Эртең кыяматта жооп бересиң дегенде, мындай кээбирлер силер үчүн молдо тозок менен коркутуп тажат дегендер дейт. Туурабы? Мунун баары элдин ичинде өткөн. Биз өзүбүз жанында 4 ай, 40 күн Алла жолунда жүрүп, адамдар менен сүйлөшүп, мындай бул нерсени уже толук билебиз азырчы. Эмне деп айтыларын билебиз азыр. Эгер да силерге мен официальный момуп турбаганымдачы, аз көчөдө турганда көпчүлүгүм мага көп суроо бермексиңер субхан. Башкача суроо бермексиңер. Эй, оокатың жокпу демексиңер. Шалбырап жүрбөй, оокат кылбайсың, фасоль экпейсиң дегенсиң. Туурабы? Дагы бир нерсе деген киши мондай айтмак да.
Эмне уюңда оокатың жокпу деп айтмак, сөзсүз мага айтылмаган нерсечи. Бирок Алла насип экен, азыр мындай кеп бул жерде отурабыз. Эми караңыз. Демек, туугандар, машалла, иман бул бактылуктун башаты деп айткым келет. Иман бул бактылуктун башаты. Иман келтирдиңби? Кудайыңды таптыңбы? Сен бар десең таптың. Эгер сен кудайды жоготуп ийген болсоң, сен бар десең куржалак калдың деген сөз ал. Иман деген ушу ишенген деген ушундай нерсе, сен эгер кудайга ишенген болсоңчу, анда кудай тааланын алдына бардык нерсеге жеттиң деген сөз. Бирөө бир аялды, бир күйөөсү катуу урушуп, мындай зекип койду, сабап койду деп айта албайт. Мына ошол мезгилде аял сызга мен эми азыр сени арызданам дегенде барып туруп эшикти шарт бекиттирип чыгып ойлоду да, ата энесин арызданып берди. Дагы барып туруп эмне экен өзүнүн эми комнатасын жыртып жайнамасын салып туруп мен Алла Таалага арызданам дегенде баягы эркек ыйлап ийди, кечирип койчу менин аялым. Ушул нерсе мен көргөндөчү мына ойлондум да, эгерде ар бир жаш үй бүлө, ар бир жаш үй бүлө ушундай болгондо тең күйөөсү менен урушуп кеткенде, аялы аял менен урушуп кеткен эркек жайнамазга тура турган болсо, атаңдын көрү анда бүт проблемалар бар, талак сөз жогору бүтмөк экен да. Эч бирине талак сөз айтылбай эле субханалла, кетпей эле бүтүлмөк экен да. Бул жерде айтайын деген нерсем ушулки, иймандын даамын таткан адамдар Алла толук тобокел кылат. Толук тобокел кылат. Менден ишкерлер сурай берет: «Устаз, кантип биз алдыга ийгиликке жетебиз? Кантип биз жашообузда алдыга өсөбүз? Кантип бизди ким кандай болсо биз алдыга мындай успешный деп коебуз го, бүткүл жакшылыктарга жетебиз?» Айтып берем, үч нерсе кылгыла сөзсүз берекелүү болот. Сөзсүз ийгиликке жетесе, ошонун бирөөсү дайыма тобокел кыла дейм. Алла Таала тобокелла, Алла таян, машалла. Демек бул дүйнөдөгү ийгиликтин эң башы Аллага ийман келтиресиң, экинчиси дайыма Аллага тобокел кылып, Алла Таала баш ийесиң, машалла. Бул дүйнөдө үй бүлөнүн башлатышы менен башталат. Иман